Саламатсыздарбы, урматтуу бүтүндөй кыргыз эли, чет өлкөлөрдөн көрүп жаткан бүтүндөй дүйнө эли! Мынакей, баарыңыздарга бүгүн бир ушундай кубанычтын үстүндө мындай кыргыздын чыгаан уулдарынын бири өзүнүн мындай чыныгы көкүрөктөгү жакшы көргөн ырларын элге жеткерүү максатында биз азыр бул жигитти съемкага тартабыз. Сен өзүң кайсыл жерден болосуң, кайсыл ырды жакшы ырдайсың, ошол боюнча айтып берчи. Сен кайсыл жердин кулуну болосуң? Мен Жалал Абад областынын Токтогул районунун Кызыл Туу деген айылында жашайм. Атың? Атым Бегалы. Фамилияң ким? Бул кимдин уулу? Молодец. Азыр бизге кайсыл ырды ырдап бере турган болдуң? Тоолорду. Тоолор. А тоолордун арасында отургандан соң тоолорду ырдаш керек. А кетти, кана. Ар тараптан куюлуп гүлдөр акты, ырлар акты, ашыгамын тимелеп чап тарапты. Сенин сүйкүм элесиң бажырайып, бажырайып, чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жатты. Тоолор, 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 чапкан атка жеткирбей, жеткирбей бара жатты. Сенин үнүң жаңырса кулагыма, кулагыма, окшоп кетет Ала Тоонун булагына. Жүз көрүшпөй жаш жүрүп жаялабы, жаялабы, жайлоодогу жан сүйгөн, жан сүйгөн ынагыма. Тоолор, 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 ашыгымды жыттайын, ой, жыттайын, сылап өттүң. Тоолор, тоолор, тоо койнунда гүлдөр өскөн. Молодец.